Ар бир нерсе көңүлүңөрдү карап. Мына эми, байке, эми сизге гана. Дислокация жок. Дислокацияңар каякта? Берилген биякта жок экен путевка. Ортам бери, ортам жок. Каякта дислокацияңар? Балдарга берген. Так. Азыр мына буякта машина жок экен. Машинаны ким айдап жүрдү? Ошону. Милиция кызматкерлерине мынакей Бекзат деп атасыңар, жанында дагы бир киши бар деп атасың. Участковый ким деп Участковый атасың? Мына бул ким Эшиктин участковый экен, биякта. Аты жөнүңүз ким? Бул жерде Жаныбек. баарын Фамилияңыз ким? Андан көрө Мамбет бир Казиев. эки үчөө Азыр баргыла биз чогуу. ушул кишилерди баралы дагы, медициналык күбөлүндүрүп өткөзөлү. Уже бүтүп келет ал, байке, стопудово бүтөт да бул. Мияка азыр чакыргандар чакырып атышат. Биз бияка требовать этебиз, бияка келсин. Уруксат бар экен, текшериңер. Эчтекеси жок, текшерип коюңуз, өзүңүз кирип текшериңиз. Дагы караколдон ушул эле келди. Жок, планды бияка берет да, Михалканы текшергиле. Караколдон келсин. Жок экен, жок экен. Байке, эчтеке жок. Жок, кое тургула, жигиттер, мындай ачуулукка, ачуугандуулук алдырбагыла. Ичип алып айдаса болот, а башка жарандарга болбойт. Жок, силер мындай да, ичип алды деп азыр тастыктабагыла. Байке, силер бияк жакты жаппагыла эми. Мен эч кимди жапкан жерим жок. Мыйзам. Сен массыңбы деп бир сурап көрсөңөр. Мыйзам чегинде. Жок, сурап көрсөңөр, ишти. Азыр мына могу жигиттерди алып баралы. Мен айтып атпаймынбы, медициналык күбөлүндүрүү анан тастыктоо болот да азыр. Силер каяк жактан келдиңер, эмне жагынан келип? Мен УУДдан келгем, ички иликтөө кызматынан мына. Жа, тиякта экен. Датасы бар экен, датасы. Ким айдайт, жигиттер, кое тургула. Бүгүн март айы да. Не, вон тот есть видео, он снимал. Баардыгын эле текшере калбайм да. Убалы да, мынакей Мукашев Максат. Баштап мынакей машинанын номери, мынакей 01, карап коелу. Машинанын номерин карап коелу, 586. Мынакей машинанын номери 01 KG 586 МД, туурабы, жигиттер? Мынакей мунун путевой листи бар экен. Путевой лист бул деген бизге эч кандай биякта, азыр бияка келип текшерүү боюнча эч кандай баягы тиешеси жок да. Биз жерден биз эмнени текшеришибиз керек? Дислокацияны текшеришибиз керек. Михайловкага кирип кубалап текшерүү боюнча барбы же жокпу деген силерге ошол керек. Эң туура. Путевой листтин силерге кереги керек. Эң туура. Эң эле мындай дислокация боюнча дислокациясын текшерели. Эми түп району болуп аткандан кийин бул азыркы Михайловка айылы бизде кайсыл районго кирет? Түп районуна. Түп районуна кирет, туурабы? Түп району боюнча азыр мынакей түп районунун милиция кызматкерлери, жигиттер. Жамаатка. Тиги ичин отуруп алып толтуруп атат окшойт, э. Машина боюнча разобрались, машинанын документтери бар экен, ким, канчадан, каяктан каяка айдай турган нерсесинин баары бар экенин биз тастыктадык, э. Каяктан каяка чейин көрсөткөн жоксуздар. Жок, аз карайт, аз карайт. Дислокациясын көрөлү. Ар бир нерсе көңүлүңөрдү карап. Мына эми, байке, эми сизге гана. Дислокация жок. Дислокацияңар каякта? Берилген биякта жок экен путевка. Ортам бери, ортам жок. Каякта дислокацияңар? Балдарга берген. Так. Азыр мына буякта машина жок экен. Машинаны ким айдап жүрдү? Ошонун деген аракет. Машинаны айдап жүргөндүгү тууралуу Бар экен, бар экен. жаңы эле көрсөттүк. Машинаны тууралуу, ким айдайт, кандай айдайт тууралуу биз мыйзам чегинде Тияктан эле сурасаңыз, байке. көрсөттүк. Тияктан. Азыркы күндө дислокацияңар боюнча силер Михайловкага келип машина кубалап тоскондугу тууралуу силер дислокацияңар барбы азыр? Мен эртең менен балдарга инструктаж берип бергем. Анан Азыр канакей. машина жок болот. Мен оригиналы менин кабинетте турат. Кабинетте, байке, бүт эле турат аякта. Машинанын документин үйгө коюп коюп айдап жүрбөйлү өзү да. Мынакей, менин документим үйдө деп коюпчу, байке, туурабы? Азыр. Байке, ушул мына жок болот эми, ушуга бирдемени айтып көрүңүзчү. Чара колдонобуз. Ушуга кандай боюнча кылабыз? Чара колдонобуз. Эмнеге дегенде, силердин азыркы Эчтеке күндө жок кубалап эле. келген машинеңерди, машина кубалап келдиңер деп атасыңар. Водители канакей, айдоочусу канакей? Баары топтоп туруп качып ийишти. Байке, биз эмнеге качырабыз? Силер өзүңөр кармап албайсыңарбы? Силер май кызматкерисиңер да. Силер жолду көзөмөлдөп жүрсөңөр. Баарыңар деген ар Ой, кайсы. трезво кармагыла, трезво, трезво, эй, мас болбоп калбагыла. Байке, тентеңдей эле араң эле басып жүрбөдүң. Жок экен, эми экспертиза өткөзүп коелу, болду, ошо талабыбыз ошол. Машина документ үйүндө калып калса, тиги тозот дагы, бул айтат. Келе, уксаңыз, сиз мени угуп берсеңиз. Жок, уксаңыз, эми бул азыр калып калган, азыр бүтөт. Машинанын документи үйдө калып калыптыр десең, бул айтат: «Э, давай, бүтүрүп сала, 10 000» же бирдеме, ушундай иш кылып Урматтуу атат да. жамаат, силер менен турачың эле. Азыркы маалда жок экенин биз тастыктадык да. Туурабы? Анан ошол барбы, жок экенин медицина күбөлөндүрөн, дагы бир көрөлү деген мамилени айтып атам мен силерге. Жок, правасы. Жүрү, медициналык өтөлү биринчи. Протокол түзүлөдү. Мас абалында бир жазып жесеңиз. Силер айтып атпайсыңарбы, мына мас абалында экен деп. Ошону тастыктоо максатында тияка алып барабыз. Азыр баары Дислокация жок экен, дислокация жок экен, байке. Документтерин алып коелу, машина менен кетип калбасын. Буйруктардын негизинде, эгерде ошону эртең чара көрүлөт, ошондой. Жүрү, кеттик анда, кеттик, турганда пайда жок, жүрү. Дислокациясы жокко мына өзүлөрү текшерип, өзүлөрү. Мына биякта жок, УДДагылар түзөт, мына биякта УДДан келишти. Дислокация тууралуу эртең булар разбираться этет. Жүрү. Жүрү, азыр барып, солу ошондо көрөлү, маспы көрөлү. Эки үчөөбүз кирели, э? Кирели, кирели, байке. Эки үчөөбүз, э? Баарыбыз батпайбыз все равно. Камерага тарт, киргендин баары камерага тартсын. Э? Ким кирсе, ошолордун баары камерага тартып турсун. Силер жаныңа бир баланы алып, экөөңөр келгиле, баарыңар келгилечи. Силер жаныңа келип, бирөөнү алып. Жүр, мен жаныма бирөөңөр. Жок, бирөө. Ошо бирөөңөр келе, болду. Болду, болду. Мына үчөөбүз. Үчөө, мына. Мынча кишинин баары могу жерге кайрадан киресиңер? Биякты да угалы, ички тартипти да сактайлы. Кана камера? Жүрөм башка. Камерасы бар гана билечи. Самат тартып атпайбы? Самат тартып атат да. Үйдө ошону музыка чыгат, ошо менен түп түз үзбөй, токтоп калбай, үзбөй баштадык. Түздө үйлө жакшылап шаар келген карман дагы оозуңуз сал таза бул. Үзүп салдың, кайра кел, кайра эле үйлөйсүң. Үздүң мынакей. Айтып атпаймынбы, могу узун сал, бул таза, таза булчу. Тигиники мынакей алып салдым аркы кишиникин. Могу жака кол койсоңуз, копию получил деп мондай, анан өзүңөрдүн аты жөнүңөрдү. Сизге кетет. Качат, ошону үзбөй үйлөңүз, э? Карайсың. Үзбөй үйлөңүз. Болду, мен тартып калам. 00, таза. Таза чыкты. 00 экен, көрдүңөр э? Дагы бир жолу үйлөп койсунбу? Дагы бир эметсең, каалооңор менен дагы бир жолу. Мындан турбайбы эми. Бүт биздин неме менен үйлөдүк. Ичип алган балдар барбы? Бирөөнү алып келесиңерби? Ичип алган балдардан сурагачы. Мындай үйлөп. Дагы ким үйлөчү экинчи? Дагы аз биягы үйлөсүн. Экинчи кишини үйлөтөбүз. Биринчи таза чыкты. Прям 000 чыгып калдыбы? 0 чыкты. Ичпесем чыкпайт, эмнеге чыкмады? Ичпеген кишиден эле. Сен барсың. Азыр биякты үйлөтүп көрөлү. Азыр экинчи ким? Азыр бияк. Направленияларды жазгыла. Сиз тиги жагын толтуруңуз, а? Так, ну направлениени тартпайсыз. Информация бар. Канча болду? 004. 23 болуп калды. 23 болуп калды. Телефон өчүп. Готов дейт. Мына азыр кайра. Выдыхайте дегенде баштайбыз. Оозуңузду салып жакшынакай үйлөңүз. Болду. 00. 00 э? Трезвый. Так, кайсы? Все, все, бул көрүп алыңар да. Ооба, эми мына биякты тартып койсун эми. Могу баланы тартып койсун. Мен деметип болочу. Бул баланы тартып койсун. Иштейби, иштебейби көрөлү да. Кандай иштебей? Жок, бул бала кызуу азыр мас, мына бул бала. Направление алып келгиле. Ал балага. Направление менен жазам. Без направления. Анда булар кайсы направление менен келди? Мына направление мына. Жок, кандай иштейби, иштебейби, кандай көрсөк болот? Кандай иштебейт бияк, бүт баары бияка келип атса. Жаңы алсак мунучу. Мен үйлөп көрөйүнбү же? Направлениеңарды алып кел, ким алып келет? Гаишниктер алып келсин, анан мен сени үйлөтөмүн кичкенеңди. Ушундай бирөө, э? Азыр кечинде направленияны бул каяктан алмак эле азыр? Ооба. А мен нарушение кылып келейин азыр отуруп, э? Кылып кел, пожалуйста. Сени кармап келишсин, анан мен үйлөтөм направление менен. Без направления менен мен үйлөп койчу дегендерди үйлөтө бербейм го. Иштер болду да, эми бияка следственный кылдык, все. Значит, нечестно экен менин оюмча. Мына мону үйлөтүп, могу баланы үйлөткөндө бул алкотестерге 100% ишенмекпиз да. Значит, биякта уже эле Сертификаты бар да, бунунчу кандай? Сертификаты бар да, э? Сертификатын карагыла мынакей. Сертификаты менен турган эме да бул алкотестер. Анан мен үйлөтүп койчу, мен көрөйүн дегендердин баарын үйлөтө бересиң. Ал иштебеген, атайын иштебеген алкотестерди алып чыгып коюп турупчу. Сертификатын көрөлүбү, э? Сертификатын көрсөтүп коесуңарбы? Эме. Биз келдик, сен өзүң эле тартпайсың да? Жок, азыр бияктар тартып турсун да эми. А, жок, сен тартып атасың да, туурабы? Ооба. Сертификатын көрөлү. Кана? Настоящий сертификат удостоверяет, что анализ мону нумерациясын көрүп коелу сертификатыңардын. Один раз в год дейт, 2643. Монукун көрүп коелучу, 2643тү көрсөтүп коюңузчу. Мынакей. Жок, могу алкотестердин номерин көрсөтүп койбойсузбу өзүнүн? 2643 дегенди. Бул деген номери деген 11142 экен. Каны? 2015-жылкы экен, июнь дейт. Болду же, бул мунуку эмес экен. Монукун көрсөтүп берип коюңуз бизге. Аны бизге берген мынакей сертификаты. Эже, бул башка болуп атпайбы? Мен башка машинанын номерин салып алып эле башка машина айдап жүргөндөй болуп атпайбы? Бул башканын документи, мунуку документ эмес. Аны директорго келип, өзүңөр чоңдорго келип разбираться эткиле. Бизге ушуну берген, ушу менен биз иштеп атабыз азыр. Анан калганын биз билбейбиз да, биз туура биз. Анда эмне үчүн башканы өткөрүп бербей атасыз же? Иштебеген мына сертификат болуп атат буякта. Үйлөп көрүнөсүз, аппарат иштебейт. Трубочка берейин. А могул эле трубочка менен үйлөтүп бериңиз, эже. Эже. Эже, могу. Могул эле трубочка менен үйлөтүп бериңиз. Жок, заряженный эмес ал. Монун ичинде ватабы, бирдеме болуп атат. Алды трубочканын ичинде бирдеме болуп атат монун. Жок. Кишиден кийин. Текшерип элем, иштейби, иштебейби. Сиз ичкенсизби? Ооба, ичкем. Кан менен текшерүүгө болобу, эже? Жок. Биз кан менен текшербейбиз бияктан. Иштеди окшойт, э? Азыр эме зызылдап бүткөндөн кийин. Алды аппараттын сертификаты өзүнүкү жокпу, эже? Алды аппараттын, алкотесттин сертификаты жокпу? Сертификаты деп моуну берген бизге. Кайсы, могу? Бул 2643 болуп атпайбы, эже? Мына көрөр, 2643. А мону көрөлүчү, мына артын. Мунуку деген номери мына 11142 экен номери, көрдүңөрбү? Эми аны биз деген Мына. Муну менен муну берип аткандан кийин биякта дагы чоңдор отурушат да, туурабы? Же так эле көчөдөн берген кишилер эмес да, туурабы? Аны чоңдорго айткыла андайлар. Сиз текшерип албайсызбы, эже, ушу эмелерди сертификаттар менен? Мына ал иштебеген сертификат менен эле. Биз ушу менен иштеп атабыз азыр. Качан ичтиңер эле? Мына жаңы ичкем. Бир бөтөлкө ичкенсиз, э? Иштеди окшойт деген, э, зызылдады. Жок, азыр могу үйлө деп айтат. Мына готов дейт, эже. Тынбай үйлө. Жанагыдай эле. Мындай. Бул эки эле үйлөрүбүз. Үйлөсөң? Үзбөй үйлөйсүң. 0970 мына биринчиси ушу менен жазылып кетет да. 0970, эже, аябай эле аз эмеспи, эже? Аябай эле аз эмес, көп эле. Бүтпөй эле, достаточно. Достаточно канча ичкенин билбейм. Иә. Канча ичкенин Канча билбейм. ичкениңизди тигүүнүн кереги жок, чыгарып атат да главный. Эже, мен бир үйлөп коеюнчу, анан болду, ишенебиз, эже. Жок, азыр могу жерде бүт бара. Жок, мен эле. Жок. Мен эле бир үйлөп коеюн, эже, анан ошондо точно ишенебиз алкотестериңерге. Ишенбей эле койгула. Бир эле жолу, эже. Жок. Ноль канча десеңиз? 70. Мына 970, 0970. Могу жердегилер азыр бүт калайт үйлөгөн. Бүт дагы көчүп келесиңер тиякта бир машина. Кеттик. Болду, бул эже да өзүнүн ишин кылсын. Поздравляем, экөө ичпептир. Жок, ичиптир, байке ичиптир. Байкеникин ичти деп көрсөттү. Тигилердикин биз дагы ишенбей атканбыз. Алкотестер. Бирок все равно алкотестердин сертификаты өзүнө туура келбейт экен. Ишенбес кылып, экинчи биздин арабызда ошо коомчулуктун арасынан. Арыз келди менин атым. Арыз келди. Ага.